Москва, Қазақстан границаға чыгабыз. Күндө рейстер бар. Кирди чыкты, до конца кирип чыгабыз. Регистрация просрочка болсо, жасап алып жолго чыгабыз. Выдворение болгондо алып чыгабыз. Базада жок болсо, жардам беребиз. Кара тизмени текшерип жолго чыгабыз. Күндө рейстер бар. Toyota Alphard. Өзүм до конца кирип чыгам. Пересадкасы жок. Эң негизгиси, үйүңүздүн адресиңизден алып кетебиз. Толук маалымат 7 985 060 88 84. Ошто капиталдык оңдоодон өткөн Чкалов көчөсү унаа кыймыл үчүн ачылды. Ош шаарындагы Чкалов көчөсү Абдыкадыров көчөсүнөн баштап Атиев көчөсүнө чейинки бөлүгүнө жана Моминова көчөсү менен кесилишине жаңыдан асфальт төшөлүп, толук капиталдык оңдоп түзөөдөн өттү. Бул тууралуу 24-июнда Ош медиасынан билдиришти. Маалымдалгандай, жолдун кеңдиги 7 метрди түзүп, тротуар жана ирригациялык тармактары кошо курулган ага ылайык каталган көчө пайдаланууга тапшырылды. Булак супер кежи. Лаззат Нуркожоеванын сүйүктүүсү колун сурады. Кыргызстан сулуусу 2020 сынагынын жеңүүчүсү Лаззат Нуркожоеванын сүйүктүүсү колун сурады. Бул тууралуу ал соц тармактагы баракчасы аркылуу билдирип, сүрөт видеолор менен бөлүштү. Ооба дедим деп жазып калтырган модель. Ал эми интернет колдонуучулары ага бакыт каалап, комментарий жазышууда. Беле кетсек, Лаззат Нуркожоева президент Садыр Жапаровдун иниси Дөөлөт Жапаровдун кызы. Булак супер кежи. Орусияда iPhone колдонууга тыюу салынышы мүмкүн. Орус парламенти өлкөдө Рустор тилкемеси өлкөнүн колдонуу мүмкүнчүлүгү жок смартфон жана планшеттерди сатууга тыюу салууну сунуштаган мыйзам долбоорун карайт. Бул тууралуу орус басылмалары жазды. Керектөөчүлөрдүн укуктарын коргоо боюнча мыйзамга өзгөртүү киргизүүнү сунуштаган документ палатанын электрондук базасына 24-июнда жарыяланды. Документтин маалымкат негиздемесинде техникалык жактан татаал товарлардын айрым түрлөрүн сатууга, алардын операциялык системалары Русто орнотууга уруксат бергенде гана жол берилери айтылат. Ошондой эле орус тиркемелер дүкөн аркылуу банктык төлөмдөрдү жүргүзүү мүмкүнчүлүгүн тактайт. Русто Android платформасындагы түзмөктөргө орнотуу үчүн жеткиликтүү, бирок бир катар башка системалары, анын ичинде Apple платформасы, Google Play жана App Store'дун орусиялык аналогун орнотууга уруксат бербейт. Сонун жаңылык. Сиз билген жана иченген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат. Стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз, биздин камкордук. Apple Русто жиктөөсүнө жол бербеген тыюу салуучу шарттарды түзүүнү улантып жатканына нааразы. Мыйзам долбоорунун авторлору депутаттар Андрей Клишас, Антон Грелькин, Ирина Рукавишникова жана Артем Шейкин. Мамлекеттик думанын депутаты Антон Грелькиндин айтымында долбоор парламентарийлердин кароосуна iPhone телефондорун толук тыюу салуу үчүн эмес, алар Русто орнотууга уруксат мүмкүн болушунча тезирээк бериш үчүн жиберилген. Парламентарий Орусия iPhone телефонуна тыюу салуу чечимин кабыл алууда деген айыптоолорду туура эмес деп атады. Менин билишимче, Рустордун iOS версиясы иштелип чыккан жана биздин мыйзам күчүнө киргенден кийинки күнү Apple платформасында пайда болушу мүмкүн. Бирок биз Apple компаниясына бул талаптарды аткаруу үчүн бир аз убакыт керек экенин түшүнөбүз. Андыктан мыйзам долбоору 2025 жылдын 1-сентябрында күчүнө кирет деп пландап жатабыз, деп жазды депутат өзүнүн Telegram каналында. Грелькиндин айтымында мыйзам долбоорунун авторлору Apple аларды жарым жолдо токтотуп каларына ишенишет. Бул демилгени парламенттин төмөнкү палатасы, андан кийин Федерация кеңеши. Акырында президент жактырса, ал 2025 жылдын 1-сентябрынан тарта күчүнө кириши мүмкүн деп күтүлүүдө. Беле кетсек, 2022 жылдын май айында орус тиркемелер дүкөнү Русто Android түзмөктөрү үчүн ишке киргизилген. Бул бир катар орусиялык банктар батыштын тиркеме дүкөндөрүнөн алынып салынгандан кийин болду. Алар 2022 жылдын февралында Орусиянын Украинага кол салуусуна байланыштуу эл аралык санкцияларга дуушар болгон. Булак супер кежи.
Орусия Түндүк Корея менен түзүлгөн келишимди эскертүү деп атады. Орусия менен Түндүк Кореянын ортосундагы келишим аймактын көйгөйлөрүн аскерий жол менен чечүүнү пландап жаткан өлкөлөр үчүн эскертүү болуп саналат. Бул тууралуу Орусиянын тышкы иштер министринин орун басары Андрей Руденко РИА Новостиге берген маегинде айтты. Бул келишим жарым аралдын жана бүтүндөй аймактын көйгөйлөрүн аскердик жол менен чечүүнү күткөн же пландаштырып жаткан өлкөлөр үчүн кандайдыр бир эскертүү, деди Руденко. Руденко Орусия Түндүк Чыгыш Азиядагы азыркы кырдаалды бузууну көздөбөй турганын, аймактагы чың алуунун негизги себеби АКШнын саясаты экенин айткан. Владимир Путин менен Ким Чен Ын 19-июнда ар тараптуу стратегиялык өнөктөштүк келишимине кол коюшкан. Ал катышуучулардын бирине кол салуу болгон учурда мамлекеттердин бири-бирине дароо жардам көрсөтүүнү камтыйт. Булак Супер Кежи. АКШ Орусиянын айыптоосуна жооп кайтарды. Кремль Вашингтонну Крымга чабуул жасады деп түздөн түз айыптагандан кийин Пентагон Украина аба соккулар үчүн буталарды тандоо боюнча өз алдынча чечим чыгарарын билдирди. АКШнын коргоо министрлигинин басма сөз катчысы Чарли Диц Украина соккулар боюнча өз алдынча чечим чыгарат жана өзүнүн аскердик операцияларын жүргүзөт деди. Ошондой эле Ак үйдүн улуттук коопсуздук кеңешинин өкүлү жай тургундардын өлүмү трагедия экенин айтты. Бул албетте орус аскерлери тарабынан өлтүрүлгөн миңдеген бейкүнөө украиндерге да тиешелүү деп кошумчалады ал. Орус бийлиги жекшембиде Севастопольго жасалган Украинанын куралдуу күчтөрүнүн ракеталык чабуулунан кеминде 5 киши набыт кеткенин билдирген. Соңку маалыматтарга караганда жарат алгандардын саны 151ге жетти. Орус тараптын айтымында ал АКШ берген Атаңыз ракеталарынын жардамы менен ишке ашырылган. Орусия америкалык аскерий эксперттер ракеталарды бутага алып, геолокация маалыматтарын беришкенин билдирген. Ошондой эле Орусия Крымдагы ракеталык чабуулга Вашингтонду айыптап, АКШ менен Украинага жооп кайтарарын убада кылган. Булак Супер Кежи. Комитет жыйынында депутат сөгүнүп алып кесиптештерин күлдүрдү. Бүгүн 25-июндагы Жогорку кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери боюнча комитеттин жыйынында депутат Марлен Маматалиев сөгүнүп алып кесиптештерин күлкүгө салды. Жыйында жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору экинчи окууда каралып жаткан. Анда Маматалиев долбоордун демилгечилеринин бири катары эл өкүлдөрүнүн суроолоруна жооп берип жатып сөгүнүп алды. Жаш баланы агызып, турак жайлар пайдалануудан чыгып, өлкөнүн түштүгүндө жүргөн селдин кесебеттери. Буга чейин Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Кыргызгидромет кызматы 24-25 июнда туруксуз аба ырайы жана нөшөрлүү жаан-чачын болору тууралуу билдирүү тараткан болчу. Кече 24 июнда Жалал-Абадда саат 17:00 чамасында жаап өткөн жамгырдан улам коктук улуттордон топтолгон сел Ноокен районунун Садырбеков жана Базаркоргон районунун Шайдан-Сай сайына жакын жайгашкан турак жайларды каптады. Ага ылайык бүгүн 25 июнда Өзгөчө кырдаалдар министрлиги Ноокен жана Базаркоргон райондорунда сел каптаган турак жайлардын 80% тазалангандыгын тастыктады. Учурда сел каптаган 3 социалдык объекттин жана 50 үйдүн короо жайы тазаланууда. Мындан сырткары тез жардам жана санитардык эпидемиологиялык кызматы тарабынан жергиликтүү тургундардын ден соолугу көзөмөлгө алынууда. Ошондой эле кече 24 июнда нөшөрлөп жааган жамгырдын кесепетинен Баткен облусунун Кадамжай, Баткен, Лейлек райондорунда сел каптаган. Ага байланыштуу саат 14:40 чамасында Баткен районуна караштуу Актатыр айыл аймагында тоолорго жааган жамгырдан улам сел өткөрүүчү сайларга сел суулары түшкөн. Анын кесепетинен Ош-Баткен Разаков унаа жолунун 278-чакырымында убактылуу унаа каттамы өзгөлтүүгө учураган. Натыйжада 2 турак үйдүн жертөлөсүн тазалоо жумуштары колго алынды. Жалпы 20 куткаруучу ал эми саат 21:59 аэропорт илкесинде жашаган жергиликтүү коопсуз жайга көчүрүү үчүн Самаркандек айылындагы номер 31 Өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынан автобус, атайын техника тартылган. Ушул эле күнү саат 17:00 чамасында Кадамжай районунун Орозбеков айыл аймагынын Окна сел өткөрүүчү сайынан сел түшүп, 5 көпүрөнү бузуп кеткен.
Актурпак, Молдонияз, Исхак Булуткан айыл аймактарында да сел түшүп, Эргенек участкасындагы балдар бакчасынын жер төлөсүнө, Жеңиш айылындагы аймактык оорукананын, балдар бакчасынын жана орто мектептин короосуна сел суулары кирген. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин куткаруучулар тарабынан сел суулары кирген турак жайдан 3 жашы жете элек бала жана 2 жаран аман эсен куткарылган. Учурда алардын абалы туруктуу. Баткен облустун бир нече айылдарында президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев саат 7:00 сел кесепеттерин жоюу боюнча район акимдери, шаар мэрлери жана облустук жарандык коргонуу кызматтары менен ыкчам штаб өткөрдү. Учурда сел каптаган айылдардагы табигый кырсыктын кесепеттерин жоюу боюнча жерлерде жумуш алып барылууда. Ал эми өзгүлтүккө учураган суу, электр энергиясын калыбына келтирүү, күнүмдүк турмуш тиричиликке керектүү болгон бардык шарттарды түзүү, элдерге психологиялык жардамдарды уюштуруу, зарылчылык болбосо эвакуация болгон элди убактылуу жайгаштыруу маселеси чечилүүдө. Жалпы облус боюнча жааган жамгырдын кесепетинен 47 турак үйгө, 113 турак үйдүн королоруна, 5 социалдык объектиге, 1 кичи футбол аянтчасына сел кирген. Ошондой эле сел суулары 17 ички чарбалык жолдорго, 2,17 чакырым коргоо тосмого, 1 көпүрө, 12 чарбалык курулуш, 2 суу кампага, 1 трансформаторго зыянын тийгизген. Бүгүн 25 июнь саат 12:00 карата Баткен облусунун Кадамжай районунда катталган селдин кесепеттерин жоюуга жалпы 692 адам тартылды. Кадамжай районунун Жеңиш айылында 1000ге жакын, Баткен районунда 27 жергиликтүү тургундар коопсуз аймакка көчүрүлдү. Тилекке каршы селдин кесепетинен Исхак Булуткан айыл өкмөтүнүн Жеңиш айылынын тургуну 5 жаштагы өспүрүм каза болду. Аны менен катар эле аталган айылдын 1954-жылы туулган тургуну тен соолугунан жабыркап ооруканага жаткырылды. Учурда анын абалы орто. Мындан тышкары сел 8 бодо 42 майда малды агызып кеткен. Ал эми Лейлик районунда катталган селдин кесепеттерин жоюуга өзгөчө Кырдаалдар министрлигинен 36 куткаруучу, номер 13 ЖТден 2 крейзер, 2 жүктөгүч тартылган. Булак супер кежи.